Альхамдулиллахи вахда, вассалату вассаламу аля ман ла набийя ба'да, амма ба'д. Урматтуу мусулман бир тууганым, орозодо эң бактысыз адам ким? Орозодо эң кор болгон адам ким? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Рагима анфу ражулин дахала алейхи рамадан thumma салах qabla an yughfara lah». Кимге орозо кирип келип, кимге орозо айы келсе, бирок күнөөлөрү кечирилбестен өткөзүп жиберсе орозо айын, анда ал адам бактысыз болду деген, ал адам кор болду деген. Урматтуу тууганым, бүгүн дагы кеч эмес. Орозонун бүтүшүнө дагы көп күндөр бар. Урматтуу тууганым, бул ай күнөөлөрдүн төгүлүшүнө себеп болгон ай. Кел, тууганым, эгер орозо тутпай аткан болсоң, анда орозоңду бүгүн башта, Раббиңе кайт, күнөөлөрүң кечирилип, бул орозодон чык. Урматтуу тууганым, жашооңду өзгөрт. Мурда кандай күнөөлөрдү кылып жүргөн болсоң, ушул айда ошол күнөөлөрүңдү ташта, тууганым. Бактысыз болуп калба. Мурда кандай күнөөкөр болсоң, орозодо дагы ошол күнөөң бойдон, ошол күнөөкөр бойдон өткөзүп жибербе орозону. Кээ бир туугандар бар, орозодо мен курулушта иштейм, мен фундамент куюп атам, мен орозо тутсам, акчаны ким табат деп айтат. Жок, тууганым, орозо тутуп курулушта иштеп жүргөндөр толо. Сен андай шылтоону ташта, тууганым, Раббиңе кайт. Раббиң сага бир жылда бир эле жолу орозону парз кылды, бул Рамазан айындагы орозо. Кел, тууганым, сен саарлыкты жакшылап ич, курсагыңды жакшылап тойгоз. Сен орозонун парз экенин сезсең, Аллах Таала сени күндүзү мындай кыйнап койбойт. Бир аз өзүңдү жеңил жеңил иштетип, ошентип орозону тут. Урматтуу тууганым, бул тобанын айы, тобага кайтып кал, тууганым. Аллах Таалам баарыбызды бул орозо айында күнөөлөрүбүз төгүлгөн абалда чыгышты Аллах Таалам насип кылсын. Баарыңыздардын орозоңуздарды Аллах Таалам кабыл кылсын. Ассаламу алейкум.